Талиптер Кабулга кирип келген соң CNN иштеген журналист кыз хиджаб кийдиби же бул сүрөт жөн гана манипуляциябы? Саламатсыздарбы? Сиздер менен факт чеккейжи жана бул аптанын эң кызыктуу макалалар түрмөгүн сунуштайбыз. Коронавирустун йота деген жаңы штаммы. Бул илдетке кабылгандардын 82% өлүмгө дуушар болуп атканы тууралуу маалымат интернет айдыңында желдей тарады. Анын канчалык деңгээлде чындыкка дал келерин биз аныктап көрдүк. Акыркы жарым жылда Кыргызстандын кадр саясаты бир нече жолу өзгөрүүгө учурап, министрлер менен мамлекеттик агенттиктердин кресло ээлери алмаштырылды. Биз байкагандан бул адистердин көбүнүн же тажрыйбасы жетишсиз, же болбосо башка тармактан келип калгандар. Маселен, Кыргыз патенттин жаңы жетекчиси Рахат Керимбаева 11 жылдан бери ишкерлик менен гана алектенип келген. Ал 2015-жылы Республика Ата журт партиясынан депутаттыкка талапкерлигин койгон, бирок тизмектен номер 146 болгон. Улуттук статистика комитетинин жаңы төрагасы Самат Насирдинов 2019-жылы УНА мамлекеттик ишканасынын башчысынын орун басары болгон. Ошол кезде өз ишин так аткарбагандыгы үчүн Насирдиновго сөгүш жарыяланган эле. Ага чейин Араб Эмираттарында ишкерлик менен алектенген экен. Мамлекеттик кызматты аркалаганына 5 жыл гана болду. Алгач Байтик айылдык кеңешине депутат болгон. Жогоруда айтылгандай эле 2019-жылы карьерасында чоң секирип жасап, УНА ишканасын башкарып калган. Айыл, суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министри Аскарбек Жаныбеков Ысык көлдүн тургуну. Ал 2015-жылдан тарта эт азыктарын өндүргөн. 2013-жылы дал ушул министрликти жетектеген, бирок жарым жыл гана. Андан соң ал бизнесине кайра кайтып келген. Жаныбеков 1980-жылы Ысык көл совхозунда жумушчу болуп 8 жыл эмгектенген. 2014-жылга чейин Ак суу чарба башкармалыгынын башчысы жана Ысык көл мамлекеттик администрациясынын башчысынын орун басары болуп иштеген. Социалдык тармактарда CNN журналисти Клариса Уорттун 2 сүрөтү жайылды. Анын биринде кабарчы баш кийимсиз, ал эми экинчисинде оронуп алганын көрсө болот. Колдонуучулар бул 2 сүрөттүн айырмасы болгону бир күн. Экинчи сүрөт талиптердин Афганистанга кирип келгенине байланыштуу деп жазып чыгышкан. Биз кабарчынын Твиттердеги баракчасын таптык. Ал 2 сүрөттү тең жүктөп, Кабулдун көчөлөрүнөн репортаж даярдаган учурда буга чейин дайыма эле хиджаб кийип чыгып жүргөнүн белгилеген. Демек, журналист кыздын хиджаб кийгени талиптерге байланыштуу деген маалымат чындыкка дал келбейт. Бул жөн гана манипуляция. Коронавирустун йота деген жаңы штаммы. Бул илдетке кабылгандардын 82% өлүмгө дуушар болууда деген жаңылык коомчулукта резонанс жаратты. Биз бул маалыматты текшерип көрдүк. Көрсө, коронавирустун йота штаммы АКШ, Эквадор, Канада жана Испанияда кеңири тараткан экен. Дагы 34 өлкөдө катталган учурлар бар. Ал эми дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун изилдөөлөрүнө ылайык, бул штамм адамдардын ден соолугуна өтө деле коркунуч жаратпайт экен. Эң кызыгы, жалпыга маалымдоо каражаттарынын бири жаңылык жазганда бир нерсени эске албаптыр. Илдеттин 82% өлүмгө алып келери 64 жаштан улуу адамдарга гана тиешелүү экен. Социалдык тармактарда көз жоосун алган кереметтүү сүрөт кеңири тарап, ал боз териде тартылганы айтылат. Колдонуучулар бул сүрөткө суктанып, аны менен бөлүшүп аткан. Бирок биз аны текшерип көрүп, тилекке каршы сүрөт боз териде эмес, Канаданын Саул Бич пляжында тартылган. Ал эми анын автору Фантамоз аттуу Instagram колдонуучусу экенин аныктадык. Чында Саул Бич бир караганда Ысык көлгө түспөлдөшүп кетет экен. Сиздер менен мен Асел Соронбаева болдум. Факт чеккечиге катталыңыз жана алданбаңыз.